Мамлекеттик туу күнүнө арналган иш чара ачык деп жарыялайм. Мындан 31 жыл мурда биз эгемен мамлекетибиздин туусун көтөргөнбүз. Мына 31 жыл өттү. Эми өзүңүздөр билгендей, туу деген ыйык биз үчүн. Күндүн нуру, анын кармап турган тыркуугу, биримдикти, улуулукту, эрдикти белгилеп турган бир туубуздун күнү болуп атат. Ушул чоң майрам менен сиздерди өзүмдүн атыман, Бишкек шаарынын мэриясынын атынан баарыңыздарды куттуктаймын. Майрам күндөрү эле эстеп койбой, ар дайым ушул биздин мамлекеттигибизге, биздин эгемен болушубузга, мына биздин ушул туубуз, биздин гимнибиз, мына мамлекеттин символикасына өтө биз көңүл бурушубуз керек. Биз баарыбыз патриот болушубуз керек, мамлекетибизди сүйүшүбүз керек, сыймыктанышыбыз керек. Биздин туубуз дүйнөнүн баардык жерлеринде жаркырап, илинип, көтөрүлүп, желегибизди, мамлекетибизди ойлогон патриот болушубуз керек. Биз эмне кылышыбыз керек ал үчүн? Ал үчүн баарыбыздын, ар бирибиз ошого аракет кылышыбыз керек. Мына биздин сиздер менен иштеп аткан, кылып аткан кызматыбыз баары ушу биздин мамлекетибиз үчүн. Мамлекет эмне кылып койду дебей, биз эмне кылабыз мамлекет үчүн деген ушундай адамдын жүрөгүндө турган нерсе болуш керек. Мен ошого сиздерди чакырамын. Ошон үчүн дагы бир жолу сиздерди кыргыздын туусу, эгемен туусу, Кыргызстан эгемен мамлекеттин туусу ар дайым бийик көтөрүлүп турсун, бийик болсун, бүт дүйнөдө жаркырап, бийик илинип турган туу болсун. Биз ошол туу менен сыймыктанабыз. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайм. Сиздерге ийгилик, ден соолук, аманчылык каалайм.